Талас облусунун Урмарал дарыясы аркылуу өтүүчү көпүрө көп жылдан бери жараксыз абалда болуп келген болсо, учурда кайрадан оңдоп түзөө иштери жүрүп жатат. Бул көпүрө Кыргызстандын Талас облусу менен Казакстандын Тараз автожолун бириктирип туруучу жалгыз көпүрө болгондуктан, бул иштин башталышы эки өлкө үчүн тең жакшы иштин бир башталышы болуп турат. Көпүрөнүн узундугу 90 метрди түзүп, туурасы 14 метрди түзүп, жакынкы 2,5 жылдын ичинде бүтүүсү мерчемделүүдө. Кыргызстан менен Казакстанды бириктирип турган бул көпүрө 1960 жылы курулган. Көп убакыттан бери көпүрөнүн эскилиги жетип, жараксыз абалга келген. Ал эми эки элдин ортосундагы көпүрө жүргүнчүлөрдү жана жүктөрдү коопсуз жана тоскоолдуксуз өткөрүүсү зарыл. Андыктан Япониянын JICA агенттиги аркылуу көпүрөнү кайра куруу иштери башталган. Урмарал дарыясынын үстүндө жайгашкан дээрлик жараксыз көпүрөнү көрүп турасыздар. Узундугу 90 метр, туурасы 14. Ал эми учурда биз жаңы көпүрөнү куруп жатабыз. Сапаттуу жабдуулар Япониядан алынып келинди. Көпүрө курууда жабдуулардын басымдуу бөлүгү Япониядан алынып келинген. Ал эми ишке тартылгандардын көпчүлүгү жергиликтүү тургундар. Бул элди иш менен камсыз кылууга чоң өбөлгө түздү дешет ишкерлер. Көпүрөнү курууда жергиликтүү эле, тажрыйбасы жок эле адамдарды ишке тарттык. Бул иш менен камсыздоого да жакшы мүмкүнчүлүк түздү. Учурда бул жерде 40 жумушчу бар. Кыргызстан коңшу мамлекеттер менен тыгыз иштешкендиктен бул өңдүү көйгөйлөргө өзгөчө көңүл буруу зарыл. Андыктан авариялык абалда турган автожолду тез аранын ичинде оңдоо чечими кабыл алынган. Кыргызстан менен Казакстан эң жакын мамлекеттерден. Андыктан колдоо көрсөтүү максатында долбоор ишке кирген. Автожолду реконструкциялоо багытында 2019 жылдын аягында Япония менен макулдашуу түзүлгөн. Ал эми толук иш 2022 жылы жазында старт алган. Оңдоп түзөө жакынкы 2,5 жыл ичинде бүтүүсү пландалууда. Долбоордун алкагында Урмарал дарыясындагы көпүрөнү реконструкциялоо, кирүүчү жолдорду түздөө жана башка тротуардын жараксыз жерлерин оңдоо каралган. Айдай Ташыбекова, Чыңгыз Садыков, СТВ.